Талашканыбыз сый болсун. Баарыңарга ден соолук каалайм. Дайыма эле ушинтип сыйдын үстүндө жүрөлү. Окуткан кураныңар кабыл болсун. Дүйнөдөгү эң жакшы нерселердин баарын ушу бир туугандарга каалайм. Эч оорубагыла, оору бизден адашсын. Амин. Оору бизден адашсын. Айы жылдыз, ошо жеңим айткандай, келечегиңер кең болсун. Амин. Ден соолугуңар чың болсун. Ушул балдар, кыздарыңардын сый урматына бөлөнгүлө, жакшы үй бүлөлөрдө болгула. Амин, айтканың келсин, рахмат. Нүкүнтай, сага жетет, бол, болду, кой, сүйлөй бер, коркпой. Туугандарга ден соолук каалайм. Азыркы жаман оору бизден адашып кетсин, эч кимибиз оорубайлык, өмүрүбүз узун болсун. Ошо дасторкон жасап, тамак кылып аткан Жылдызбек окуганга Кудай батасын берсин. Бактылуу болгула, башыбызга баш кошулсун да. Анан ортобузда ошо бир туугандардын сыйы бекемделе берсин. Амин, айтканың Эмди келсин. жылда келип ушинтип эме башыбызды кошуп кетем. Эмди жылы эми бир килейген эле куйрукту кой союп кетели же торпок соебузбу буйруганы. Кел, Мира. Аман эсен болсок, баары болот. Мен улуулардын баарынын сөзүнө кошулам. А? Апчелер, акелер, амандар, башыбыз дайым жакшылыкта жолугайлы. Силер жакшылыкка келип, жакшылыктан кетип турула Таласка келгенде. Рахмат берген ашка, Жылдызга Кудай моунду эмесин берсин, колуна дарт бербесин. Дайым биздин жакшылыктарга күч басып жүрө берсин. Ошол баарыбызга ишибизде ийгилик, кыз берип, келин алып, небере чөбөрө көрөлү, бир туугандар жүзгө чыгып жашайлы, эч качан оорубайлы. Азыр могу оору да бизден алыс кетсин, ошо. Жылдыз ака, кел, ой, кел, сүйлөп коеюн бир туугандарыбызга. Ашпас. Эмне дейбиз, ошо баарыңарга ден соолук каалайм. Турмушуңар, үй бүлөңөрдө тынччылык болсун. Ар дайым ушундай ак дасторкондун үстүндө жолугушуп жүрө берели, ошо. Кел, мен сүйлөйүнбү? Ана. Баардык бир туугандарым Айман. өтө кубанычтамын, анткени бир жылда бир жолу келгендиктен, Бишкекте туугандары жок, жалгыз жашагандыктан, мен кадыр баркаңарды аябай жакшы билем да. Анткени бир туугандар өтө кымбат. Баягы ата энебиз деле мындай бир тууган кайра келип төрөп бербейт. Бир тууганның баягы ата эне эмне деп коет, балдар табылат, бирок бир тууганың табылбайт деген сөз точно да. Анан мен сенин баркаңарды билем ушунчалык.